Эми сыйкыр болгондо көбүнчө адамдын башы тегеренип калат. Сөзү орундалбай калат, жүрөгү тартпай калат, жүрөгү кысылып калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды дагы сыйкырлаган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сыйкырлаган. Сыйкырлаганда эч нерсеге көңүлү тартылбай калган. Башы ооруп эле, жүрөгү кысылып эле. Бирок ага чейин билген эмес эмне болгонун. Күндөрдүн биринде уктап көзү жумулуп кетсе, эки периште келет, бирөө баш жагында турат, бирөө бут жагында турат. Баш жагында отурган суроо берип атат. Буга эмне болду десе эле, бут жагында жооп берип атат, сыйкырланган деди да. Түшүндү. Ким сыйкырлады? Паланча бир жөөт. Эмнеге сыйкырлады? Чач, сакал. Кайсы нерсеге сыйкырлады? Тарак. Чач, тараган бар го, тарака. Ал каякта деди эле, о паланча кудукта деди. Кудуктун кай жеринде деди? Кудуктун ичине кирсеңер, таш бар, таштын астында ошону бастырып койгон деди. Ушул экөөнү, ушул эки периште келип, пайгамбарыбызга бардыгын айтып берди дагы, учуп кетти. Пайгамбарыбыз ойгонуп кетти. Ойгонгондо билди, эмне үчүн эле мен башым ооруп эле, сыгылып эле, кысылып эле, эчтеге көңүлүм тартылып атса, көрсө сыйкыр болгон экен. Эки сахабаны чакырды, паланча жерге барасыңар, кудук бар, кудукка түшөсүңөр, ичинде таш бар, ташты ачасыңар, ташты алсаңар, астында тарак бар, алып келе деди. Бул экөө барды, барса, кызыл күрөңгүч болуп, суу ушундай болуп калган экен. Кудуктун суусу хынага окшоп калган экен. Экөө түштү дагы, ташты алып, караса тарак бар экен. Пайгамбарыбыз айткандай. Таракты алып келди, таракта 11 жерде түйүм бар экен. 11 жерде түйүп коюптур. 11 жерде. Жабраил периште келди. Кул а'уду би раббил фалак, мин шарри ма халак, ва мин шарри гасиқин иза вақаб, ва мин шарри наффасати фил уқад, ва мин шарри хасидин иза хасад. Кул а'уду би раббин нас, маликин нас, илахин нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллади ювасвису фи судурин нас, минал джиннати ван нас. 11 аят түштү. Ар бир аятты окуганда бирден чечиле берди. Бирден чечиле берди, ар бир аятты окуганда. Өзү да пайгамбарыбыз ушул 11 жип менен байлап койгондой кысылып калган экен да. Бирден чече берип, акырында чечкенде барды бошошуп кетет го. Бардыгынан ушундай болду. Алла таалам шифа берип, эки сахаба айтты: "Я Расулаллах, буйрук бериң, тигини башын алып келейин" деди. Ошол акмактын башын алып келейин деди, сыйкырлаганды. Пайгамбарыбыз не деди? Койчу деди. Алла мага шифа берди го. Тек койгула деди. Биздин пайгамбарыбыз мындай таптакыр башкача ушундай эле эмес. Кийин Жабраил алейхиссалам айтты: "Үммөтүңө сыйкырга каршы мына дуа." Азыр сурап атканыңыз, эми сыйкыр болгондо